Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу агайын, эже, карындаштар, урматтуу Көптү бил каналынын көрүүчүлөрү, коноктору! Кечээ мен сиздерге бул таблица тууралуу чыгарып, бирок бул таблицада сиздерге толук кээ бир маалыматтарды айтпай кетиптирмин. Ал үчүн мен сиздерден кечирим сурайм. Бул таблица, урматтуу достор, биздин каналдан сиздерге белек. Бул бекер. Муну сатып алабызбы деп кээ бирлер түшүнбөй калыптыр. Бул буюрса азыр типографияда басылып атат. Бул басылышы менен, чыгышы менен, кудай буюрса, ушул жума күнү буюрса биз элибизге, ушул биз каалоочуларга таратканга аракет кылабыз. Буюрса, бул таблица чыккандан кийин ар бир облустарга таратабыз. Ар бир облустарга буюрса таратып, ошол жактан келип, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөргө каалашынча эки адамга, үч адамга, беш адамга чейин алып кете бересиздер. Буюрса, облустарда кайсыл жерлерден ала аласыздар? Балким, араңыздарда билгендер бардыр, Салымбеков Бизнес Скул деген окуу борборлору ачылды жакында Кыргызстан боюнча. Биз буюрса ошол окуу борборлоруна же болбосо Дидар аттуу китеп дүкөндөрүнө ушуларды берип койгонго аракет кылабыз. Буюрса, ар бир облустарга салып беребиз, ошол жерлерден барып алсаңыздар болот. Салымбеков Бизнес Скул окуу борбору же болбосо Дидар китеп дүкөндөрүнө биз бергенге аракет кылабыз. Дидар китеп дүкөндөрү көпчүлүк облустарда болбошу мүмкүн, бирок Салымбеков Бизнес Скул окуу борбору көпчүлүк облустарда бар. Мен дагы эскерте кетейин, урматтуу достор, бул күн тартип: ар бир клетка бир күн өзүңүзгө өзүңүз отчет берип, плюс кылып, кылып аткан ишиңизди эсептеп, мисалы үчүн, 2019-жылды ушунча күндү баштадым дейсиз дагы, анан буюрса алдына карап кете бересиз. Бул календардын бир айлык даамын татып алсаңыз, жашооңузда ушунчалык чоң өзгөрүү болот. Баардык нерсе буюрса жүрөгүңүз дагы жайына түшөт. Сиз буюрса намазды дагы бир ай ичинде тургузсаңыз, жүрөгүңүздө ар дайым бейпилдик болот, зикир тартасыз, китеп окушту үйрөнө баштайсыз. Китепти кантип окуйсуз? Башында эки беттен окуйсуз. Муну мен мурдакы видеодо айттым сиздерге. Кыскасы айтканда, муну алыңыздар жана жашооңуздарды өзгөртүңүздөр. Бул биздин каналдан сиздерге чын жүрөктөн белек. Баарыбыз биргеликте чогуу өнүгөлү, өзгөрөлү. Муну мен өзүм дагы колдоном. Муну бир канча жылдар мурда өзүмө колдонгом. Буюрса, мына убакыт саат келиптир, буюрса сиздер менен колдон келишинче бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Ал эми, урматтуу достор, каалоочулар болсо, биз дагы бир канал ачып атабыз. Кудай буюрса, өзүбүз эле китеп окуй бербестен, сиздер менен дагы бөлүшөлү дедик. Мен бул азыркы учурда бул китепти окуп жаткан учурум, бул хадистер китеби. Азыр ушул видео бүткөндө дагы бир канал чыгып калат. Ошол каналга басып, ошол каналга кирип, каалаган китебиңизди бизге айтыңыз. Мен сизге жеткиликтүү, түшүнүктүү, колдон келишинче, кудай буюрса, мен сизге колдон келишинче окуп бергенге аракет кылам. Азыр ушул китепти окуп жаткандыгыма байланыштуу бир минуттукпу, 2 минуттукпу окуп туруп, мен ошол жака жүктөй берем. Каалоочулар көрүп, өзүңүздөрдү өнүктүрсөңүздөр болот. Кудай буюрса, Инстаграмдан баракча ачтым, Көптү бил каналы. Инстаграмдан дагы кирип туруп, «Көптү бил» деп жазсаңыз, дал ушундай кылып кыргызча өө менен биздин канал чыгат. Буюрса, ал жака дагы видеолор киргизе баштайбыз. Түзмө түз ошол жактан кеңири сүйлөшүп, байланышсак болот. Урматтуу достор, мен билип турам, кээ бириңиздер ушунчалык аракет кылып, WhatsApp группаларга бөлүшүп, биздин каналдын жамааты чоңоюшуна бир дагы адам болсо дагы өзүңүздөр менен кошо бир подписчикти кошуп аткан адамдарга мен жүрөгүм менен сезип турам сиздерди. Рахмат сиздерге, чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мага канчалык каналымдын аудиториясы көбөйсө, ошол чоң дем. Канчалык элибиз жакшы бир контентте биз чоңое берсек, көбөйө берсек, мен үчүн абдан бул дем, күч. Ар бир подписчигиме, ар бир жөн эле көрүүчүмө, комментарий жазган адамга, баардык бир туугандарыма мен терең ыраазычылык билдирем. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.